Салам, сен ушул англис идиомаларын түшүнбөй эле угуп жүрөсүңбү? Бул идиомалардын пайдасы абдан чоң. Сөзсүз колдон. Piece of cake. Something very easy to do. Абдан жеңил. Оңой. Оңой эле аткара турган иш жөнүндө айтылат. Come on, it's a piece of cake. How's school? Oh, piece of cake so far. I'm all ears. I'm listening carefully. Or you have my full attention. Сени кунт коюп угуп жатам деген маанини билдирет. Please, tell me more. I'm all ears. Hit the books. To begin studying seriously. Сабак окууга катуу киришүү. Же олуттуу даярдануу дегенди билдирет. Great. I'll go hit the books. Out of the blue. Suddenly. Күтүлбөгөн жерден же капыстан деген маанини билдирет. Why would you call me out of the blue? A pain in the neck. Very annoying or irritating. Купулга толбогон же кыжырды келтирген деген мааниге ээ. You're a real pain in the neck. Кайсы идиома сага кызыктуу болду? Комментарийге жаз.